Үчүнчү улуттук долбоор СКС Кыргызстандын минералдары мамлекеттик корпорациясын түзүү жана кымбат баалуу таштарды кайра иштетүүчү заводду куруу. Корпорациянын уставдык капиталына кымбат баалуу таштар чыкчу 20 кенди кийирүү сунушталат. Баткен облусундагы Көк Белес рубин кени хром диопсид, турмалин, берил, агат, опал, родонит жана нефрит кендери. Ысык Көл облусундагы Туура Суу топаз кени көк бак жана көк мойнок эки аметист, ошондой эле родонит жана турмалин кендери. Нарын облусундагы Арсы эки родонит, циркон, сапфир, демантадоид, жадеит жана айташ кендерин кийирүү сунушталат. Талас облусундагы көгүлтүр кварц кени, макбал альмандин кени, узун ташты аквамарин жана фалтас морион кендери. Ошондой эле уставдык капиталга жез менен ванадийдин куймасы невадаит кийирилет. Невадаит Кыргызстанда жана Америка Кошмо Штаттарынын Невада штатында кездешет. Планетадагы өтө сейрек минерал. Ал алтын менен бриллианттан кымбат.